Салам, достор! Менин атым Мирлан, Айыл Банк ачык акционердик коомунун кредиттөө бөлүмүнүн начальниги болом. Мен бүгүн сиздерге бүгүнкү күндө бизде болуп жаткан акция тууралуу маалымат бере кетейин. Бүгүнкү акциянын алкагында жылдык пайыздарыбыз төмөндөдү, бул 18%га түштү. Бул тиричилик насыясына жана ошондой эле соода саттык тармагында жылдык пайыздарыбыз 18%дан бүгүнкү күндө берилип жатат. Тиричилик насыясынын алкагында керектөөлөрүңүздөр үчүн берилип жатат. Мисалга алсак, машина сатып аласызбы же үйүңүздү ремонт кыласызбы же болбосо квартираңызды ремонт кылган болсоңуз, жылдык пайызы 18% менен, мөөнөтү 3 жылдык мөөнөткө берилип жатат. Сумманын көлөмү 2,5 миллион сомго чейин. Ал эми соода саттык алкагында оборотный средства деп коет, ал алкагында мөөнөтү 3 жылга, ал эми негизги каражаттарды жумшала турган болсо, анда 5 жылдык мөөнөткө кредиттер берилип жатат. Кредиттерди алуу үчүн эң негизги паспортуңуздун көчүрмөсү, оригинал болуш керек, ошондон көчүрмө талап кылынат. Күрөөгө кое турган болсо, эгерде сумманын көлөмү 200 000 сомдон жогору болгон болсо, анда сөзсүз түрдө күрөө документтери керек болот. Ал эми 150 000 сомго чейин насыя ала турган болсоңуз, ал эч кандай күрөөсүз. Ал эми 100 000 сомго чейин ала турган болсоңуз, ал дагы күрөөсүз, бирок эч кайсыл банктан кредиттериңиз болбош керек шарттар боюнча. Жана ошондой эле тиричиликке деле, соода саттык алкагында деле берилип жаткан шарттар бирдей эле.